Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Манас көчөсү, 99 даректе ушу өзүңүздөр көргөн эски там сатылып атат. Ориентир боюнча могу Маяковский көчө. Маяковский көчө менен келип эле күн батышты көздөй бурулганда оң жак бетте экинчи там. Базарга чейин болгону 1 километр дагы болбойт, центрге жакын, жол асфальт. Ушундай элитный райондон участок издеп жүргөндөр, там издеп жүргөндөр бул видеону көрүп туруңуздар. Бул тамга азыр жашаса дагы болот, келечекте бузуп, жакшы там салам десеңиздер дагы, элитный райондо деп айта алам. Бул Манас көчөсүндө центральный канализация негизинен келген, бирок бул үйгө кошула элек, кошуп алсаңыздар болот. Огород жагын биринчи көргөзүп берип коеюн. Кененин караңыздар. Менин оюмча, фактически бул 6 сотуктан дагы көбүрөөктөй. Үйдүн ичин бир көргөзүп коеюн. Бул жакта чакан склад, гараж бар экен. Бисмилла. Киргенде эле прихожий, түз киргенде топкасы, отоплениясы бар. Андан кийин чоң холл, күнгөй бет, күн тийип турат. Холлдон сол жака бир бөлмөсү бар экен. Андан кийин түз киргенде спальный, катары менен эки спальный. Баасын болгон 30 000 доллар сурап жатат. Өзүңүздөр дагы чалып соодалашып көрөсүздөр. Менин оюмча, бул бааны арзан айтты, туугандар. Бул пустой участокты дагы мындан кымбат айтышат бул райондон. Андыктан шашылыңыздар. Жакшы райондон, базарга жакын жерден участок издеп жүргөн досторуңуздарга бул видеону жөнөтүп коюңуздар.